Бир жолу бир устаз өзүнүн шагирттерине, окуучуларына сабак берип атып айтты: кимде ким эгерде намазды мээнетсиз окуган болсо, анда ал намаз окуу менен биргеликте, мойнундагы жоопкерчиликти аткаруу менен биргеликте күнөө дагы алат деди да. Десе, окуучулары таң калып: а намаздын мээнети деген эмне десе, устаз айтты: намаздын мээнети дегени азан айтылганда шайтан качат, кайра кайтып келет, камат айтылганда качат, кайра кайтып келет. Мына келип тур, анан азгыра баштайт. Ошол азгырыгына каршы күрөшүү ушул намаздын мээнети. А эгерде жок, Аллаху акбар деп турду, шайтан алейхиллана келип туруп ойго салды, ошол ой менен акырына чейин ойлонуп, акырына чейин чыгып кетти, ушинтип намаздын ичинде жоголуп кетти, каякта жүргөнүн таппай, же салам бергенде ойгонду, а мен намазда элем го деп, анда бул адам намазды мээнетсиз окуду. Ушул Аллахтын алдына чыгып, перделер баары көтөрүлгөндө, Алла менен байланыша турган жерде Алланы тоготпой койгондугу ушул намаз менен биргеликте тоготпоочулуктун күнөөсүн алып алат дейт да, чоң күнөө алып алат дейт.